Саламатсыздарбы, жердештер! Кармаган орозоңор кабыл болсун, элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Мага акыркы күндөрү өтө көп кайрылуулар болуп жатат миграция темасы боюнча. Себеби, өзүңүздөр билгендей, Россия мамлекетинин ички иштер министринин орун басары Александр Горовой кайрылганда СНГ мамлекеттерине, 15-июнга чейин нелегалдуу жүргөн мигранттар документтерин калыпка келтирсин деп талап кылган. Ал айткан жок миграционный картаны жаңылап алсын депчи. Ал айткан: эгер кимде ким нелегалдуу жүрсө, нелегалдуу деген сөз бул эгер регистрациясы жок жүрсө, ал Россиядан чыгып, кайра жаңыдан жасасын деген мыйзам алкагында. Бул кагаз миграционный карта деп аталат. Миграционный карта бир жолу берилет. Бул кагазда кайсыл адамдын кайсыл жерден качан киргени белгиленет. Миграционный картанын срогу болбойт. Мигранттын чет эл жараны Россияда кайсы убакытка чейин жүрөрүн мына регистрация аныктайт. Регистрацияда канчанчы число болсо, до какого числа, ошого чейин чет эл жараны жүрсө болот. Бирок эгер регистрация таза болсо. Проблема баары ушунда турат. Таза деген бул кандай? Регистрацияны кимдин үйүндө жашасаңар, ошол адам коюш керек. Эгер үйдүн ээси жасабаса регистрацияны, ага штраф болот 2000ден 4000ге чейин. Кыргызстан бул таможенный союз алкагына кирет. Ошого байланыштуу Кыргызстандын граждандары бир жылга чейин узартса болот трудовой договордун негизинде. Трудовой договорду ким берет? Силер иштеген уюм берет же силер иштеген жеке адам, Россиянын жараны берет. Трудовой договордун негизинде гана бир жылга уланат. А бир жылдан кийин бүтсө, эгер официалдуу иштесеңер, трудовой договор негизинде дагы улантса боло берет. Бирок ушул жерде «но» деген жери бар да. «Но» деген жери, билесиңер, көпчүлүгү ошол жерде иштешпейт, көпчүлүгү ошол жерде жашабайт, посредниктерге кайрылышат. Посредниктер жасаган регистрация 99% таза болбойт. Себеби силер ал жерде жашабайсыңар, себеби ал фирмада иштебейсиңер. Посредниктер бир жылга коюш үчүн өздөрү левый фирмаларды ачышат дагы, силерди ошол жерде иштейт деп трудовой договор тапшырышат. Алар бир күндө 5тен 10 адам коюшу мүмкүн. Военный заводдогу бир күндө 5тен 10 адам ала албайт. Ал трудовой договорлор тиги базага түшө берет, топтоло бергенде инспектор карап туруп, бул фирма, мисалы үчүн, бир жумада 50 жумушка адам алды дейт, мындай болушу мүмкүн эмес деп туруп, баардыгын жок кылып таштайт. Ошондо силер регистрация колуңарда кала берет, бирок базада болбойт. Мисалы үчүн, бүгүн, мен атын айтпай эле коеюн, бүгүн дагы бир кыз келип кетти, регистрация базада жок экен. Анан мен айттым, өзүң кирип сурап чык депчи. Кирип сурап чык десем, кирди эле, айтты, базада жок экен деди. Эмне үчүн? Себеби алар жасалма трудовой договор негизинде койгон, ошон үчүн базада жок. Мисалы үчүн, менин колумда дагы иностранецтер иштейт, эң кеминде бир айга 6000 налог төлөнөт. Мына элестетсеңер, ошондо эгер 10 ай иштесе, налогдун өзү эле 60 000 болуп атат, 6000ден. А силер бир жылга 6000ге жасатып атасыңар. А силер бир жылга 6000ге жасатып атасыңар. Өзүңөр ойлонсоңор кичине, эми ой жүгүртүп көргүлө, кантип силер 6000 берсеңер, ал бир жылга коюп, силер үчүн 6000, айына 6000ден төлөйт дейсиңерби, 60 000 төлөбөйт. Ошондуктан элементар, эгер бул ручка өзүнүн баасы 10 рубль болсо, 1 рубльге эч ким сатпайт да силерге. Ошондуктан бул эч качан таза болбойт. Мына бүгүнкү келген кыздын алар туугандары, достору беш адам койгон экен, бешөө тең фальшивый, базада жок. Алар хостелге коюптур, а хостелдин адреси турат. Мен айттым, жок дегенде ошол хостелге барып көрүп койбойсуңарбы деп. Ага да барып койбойт да. Эми эмне деп айтышты билбейсиң. Мага келиптир, текшерип бересизби деп. Мен айттым, Бул адрес турат го хостелден, бардыңарбы десем, барган жокпуз дейт. Анан мен айттым: ал ошол жерде жашайт деп жазылып турат, барып көрүп койбойсуңарбы өзүңөр деп. Анан миграционныйга кирди, өзүнө түшүндүрүп бердим, кирди эле, базада жок экен. Эмне үчүн мен кирген жокмун? Себеби билесиңер, өткөндө бир 10 чакты адам келген, мен өткөндө тайпада жөнөткөм. Мен ошондо текшерип бериңиз деп мен кирип текшергенде, мага инспектор айтты: «Буларды сиз жасап бердиңизби?» — дейт. Анан жок десем, анда эмне үчүн дейт, өздөрү бирөөлөргө акча берип жасатып, анан сизди жөнөттү текшерип бер деп. Экинчи келбеңиз, өздөрү келип текшерсин деди. Анан биздин кыргыздар ошондой экенбиз да, акчабыз болсо бирөөгө алып барып беребиз, анан проблема болсо, биз кыргызбыз, жардам бериңиз деп өзүбүздүкүлөргө кайрылабыз да. Ошондуктан, жердештер, баягы тайпада жүргөн 2018, 19, 20-жылы киргендер границага чыгып келген деген бул туура эмес. Эгер силердин регистрацияңар таза болсо, таза деген ошол жерде жашасаңар, үйдүн ээси койсо, базада болсо, границага чыгып кирүүнүн эч кандай кажети жок. Мен бул маалыматты силерге айтаардан мурда жергиликтүү миграция комитетинин иммиграционный контроль отделинин жетекчиси менен сүйлөштүм. Ал дагы мен кандай десем, ошондой деп айтып берди. Себеби закон обратную силу не имеет. Ошондуктан дагы бир жолу, эгер кимде ким посредниктерге жасатса, миграционный келип текшертип алгыла. Эгер базада жок десе, анда тез арада 15-июнга чейин границага чыгып, кайра кириш керек. Киргенде эгер 3 айдан жогору жүрөм десеңер, цель визита работа деп сызыш керек да, работа деген жерде. Себеби азыр граница ачык деп эсептелет, себеби самолеттор учуп жатат. Ошондуктан эгер цель визита работа болбосо, 3 айдан жогору койбойт. Анан көпчүлүк айтышы мүмкүн: үйдүн ээлери койбой атат, квартиранын ээлери, жумуш бергендер трудовой договор бербей атат, эмне кылабыз деп. Мына өзүңүздөр билесиздер, биздин уюмга, мен жетектеген уюмга бир күндө 40-50 адам келет, Америкадан баштап Вьетнамга чейин. Ошонун ичинде эң азы кыргыздар, Кыргызстан жарандар. Эмне үчүн? Себеби биринчиден, кыргыздар аз Казан шаарында башкаларга караганда, экинчиден, бир жылда бир келишет, үчүнчүдөн, өздөрү келишпейт миграционный службага, посредниктерге беришет. Биздин вот өзбек туугандар бар, тажик туугандар депчи. А бүгүн мага келген кыз дагы бир өзбек тууган жасап берген экен, өзүнө дагы, апасына дагы, туугандарына дагы 8000ден жасап бериптир. Бар жогу базада жок, өзү кирип текшерип чыкты, текшертип. Ошондуктан азыркы мурдакы заман эмес. Анан мага келгендерден сурайм да, үйдүн ээсиби десем, ооба, үйдүн ээси дейт. Эмне үчүн алар үйдүн ээси менен келет, а биздикилер келбейт көпчүлүгү? Себеби алар квартира снимать эткен, алардын биринчи вопросу: эгер мен жашасам, мага регистрация жасап бересиңби деп суроо берет. Эгер жасап бербейм десе, артка буйрулуп туруп, башка хозяин издешет, башка квартира. Азыркы убакта граница жабык, чет эл жарандары көбү келе элек, бош квартиралар көп. Ошондуктан чек араны ачканга чейин таза квартирага, регистрация кылып берем деген квартирага көчүп жашаганга аракет кылгыла, менин силерге кеңешим. Себеби 15-июндан кийин граница ачылса, билесиңер, бизден көп мамлекеттүү жарандар бар, алар келсе, мындай таза квартираларда калбай калат. Азыркы күндө бизге кээде квартиранын ээлери келип жатат: адам барбы, мен квартира тапшырат элем, регистрацияны кылып берем деп, жашаса деп. Анан өткөндө Москвадан бирөө жазыптыр, текшерүү болуп жатат, үйдөн чыкпай тургула 2-3 күн депчи. Мындай күлкүң келет да, себеби подводный лодкадан кайдан чыгасың? Бүгүн чыкпасаң, эртең чыкпасаң, бүрсү күнү чыгасың да. Ошол жерде дагы бир айта турган нерсе: эгер эч ким кармабаса дагы, компьютер деген бар, компьютерди обязательно кармаласыңар да. Себеби чет эл жараны Россияга киргенде компьютер фиксировать этет: паланчаев паланча Петуховадан кирди мынанча число деп. А Россиядан чыкканда дагы. Компьютер фиксировать этет: паланчаев паланча Соль-Илецкийден чыкты мынанча числода деп. Ошол экөөнүн ортосунда иностранец кай жерде жүргөнү Россиянын ичинде базадан чыгыш керек, компьютерден. Эгер киргени белгилүү, кай жерден киргени, чыкканы белгилүү, эгер базада кай жерде жүргөнү жок болсо, анда автоматически, без решения суда, черный списокко кирет, кыргызча айтканда, кара тизме. Компьютер эч качан кечирбейт. Ошондуктан эгер посредниктер жасап берсе дагы, бул жерде кармабаса дагы, эртели кеч компьютер кармайт, мындай жалпак тил менен айткандачы. Ошондуктан өткөндө Александр Горовой айтты го, биз 15ине чейин жеңилдик беребиз, кирип чыгып тазалап алгыла деп. Ошондуктан ушул убакыттан пайдаланып, кирип чыгып тазалап алгыла. Эгер таза болбосо, самолет менен Кыргызстанга учуп барып келип, себеби Казакстандан граница жабык. Анан мага көп көп телефон чалышат, регистрация кылып беребиз, бересизби деп. Биз регистрация кылып бербейбиз, бирок документтериңерди көрүп, толтуруп жана түшүндүрүп беребиз. Себеби «Чымчык сойсо да, касапчы сойсун» дейт. Мен ушул бөдөнө, ушул макалды дайыма айтам. Мисалы үчүн, мен дин боюнча Мирлан менен, Мирлан таксыр, Жайбек таксыр менен мен эч качан спорить этпейм. Алар бул илимди окуган, билишет. А стройка боюнча, мисалы үчүн, мен сантехника боюнча Эрлан менен спорить этпеймин же Замир менен. Бирок миграция боюнча кичине билимим бар деп айтсам болот. Ошондуктан, туугандар, дагы бир жолу, 15-июнга чейин тазалап алгыла документтериңерди. Билесиңер, 15-мартка чейин уруксат берген. Мен ошондо айтканмын, 15-мартка чейин штрафы жок эле келип регистрация кылып алгыла десек, көпчүлүгү келбей, кээ бирөөлөр эми келип жатышат да. Бирок азыр продление кылбайт. Основание жок болсо, кыргыздарга продление кылбайт, себеби самолет каттап жатат. Ошондуктан 15-июнга чейин, бул акыркы эскертүү. Мен түшүндүңүздөр деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Бул маалыматты башка кыргызстандыктарга да жөнөтүп койгула. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.